Улан Саляновдун өлүмү боюнча кылмыштын бети ачылды. Жогорку кеңештин депутаты Наталья Никитенко экс-депутат Аида Салянованын иниси Улан Саляновдун өлүмүнүн иликтенишине кызыкты. Бир шектүү кармалып, экинчиси өлкөдөн чыгып кеткени маалымдалган. Бул маселе боюнча кандай иштер аткарылды? Мындан тышкары бул иште саясий себеп тууралуу айтылган. Ал жоопсуз калды, деди эл өкүлү 17-апрелде Жогорку кеңеште өкмөттүн отчетун кароо учурунда. Депутатка жооп берген ички иштер министри Улан Исраилов кылмыштын бети ачылганын билдирди. Сиздер билесиздер, ийин башында эле саясий себеп жок экенин маалымдаган. Аталган кылмыштын бети ачылды. Шектүүлөрдү өткөрүп берүү маселеси чечилди. Биздин кызматкерлер иш сапар менен Россияга барып, аларга кесиптештерибиз жардам беришти. Учурда тергөө жүрүп жатат. Далил буюмдар, куралдар, жүйөлөр тергөө жолу менен аныкталды. Кененирээк айтып бере албайм. Тергөө жүрүп жатат. Бирок кылмыштын бети ачылды, деди ИИМдин башчысы. Улан Салянов 2017-жылы 6 ноябрга караган түнү өз үйүндө белгисиз адамдардын огунан 42 жашында көз жумган. Ал Көк Жар жаңы конушунда толук курулуп бүтө элек, дарбазасы жок үйүндө жубайы жана 2 уулу менен жашачу. Таңкы саат 4:00 чамасында белгисиз 4 адам үйүнө кирип барып, Улан Саляновдун баласына тапанча такашкан. Ал баласын кое берүүнү сурана баштап, ортодо кармашуу болгон. Жыйынтыгында ок атылып, белгисиз адамдар качып кеткен деп билдирген жактоочу Улан Жумаков. Улан Салянов унааларды алып сатуу жана оңдоо иштери менен алектенчү. Булак турмуш кенже. Последний вопрос министру внутренних дел в отношении убийства Улана Салянова. Я хочу уточнить, вот была информация, что одного поймали, да, один подозреваемый задержан, а другие находятся за пределами Кыргызской республики. Что было проделано непосредственно вашим ведомством, другими, для того, чтобы разобраться в ситуации, поставить точку, заняться вопросами экстрадиции? Потому что вы помните, вопрос о том, есть ли политическая подоплека, он остался без ответа. То есть мы на самом деле заинтересованы в поиске реальных убийц. И в этом плане ваш ответ каков? Что вы сделали для того, чтобы эту ситуацию прояснить и поставить точку? Потому что сейчас этот вопрос так и остается в подвешенном состоянии. Спасибо, Наталья Владимировна. По данному преступлению совершения убийства, вы знаете, что изначально Министерство внутренних дел заявляло, что там политической подоплеки нет. Данное преступление в настоящий момент оно раскрыто. Задержан не один, а двое задержано на настоящий момент. Вопрос экстрадиции был уже решен. Соответственно, наши сотрудники выезжали в командировку в Российскую Федерацию. То есть и наши коллеги помогли. В настоящее время сейчас еще пока идет следствие. Если необходимо будет, дополнительно все объясним, дадим разъяснение. Еще третий еще не задержан участник. А вещественные доказательства, то есть это оружие, мотивы, все это установлено следственным путем. Сейчас просто следствие идет, я полностью подробно не могу вам сейчас сказать. Но задержано, преступление раскрыто.